Секин, секин, этият бол, катты тартпа да. Буту колу. Ассалому алейкум, туугандар, Ютуб көрүүчүлөр жана ат сүйүүчүлөр! Мына, бүгүн сатууга 1 жашар тай чыкты, кара байыр, туугандар. Мынакей, мүчөлөрү, серилеринин бийиктиги, жогондуктары, буту колу жакшы экен. Кеч алдын көрсөтөлү. Мынакей, төш жактары да таза, буттары дагы мына жайында, кашказы дагы келишкен кашка экен. Жетелечи арка. Буту колдору жеңил экен тайын. Мынакей, арка жактар. Бастыра берчи. Өйт деген, этият болуп, сүдүрөп кетпесин. Мына, туугандар, азыр тай боюнча дагы маалымат берсек, токтотчу, ушундай турушун көрсөтүп коеюн. Мына, толук көрүнүшү, жаныбардын толук көрүнүшү, узундуктары жакшы экен тайдын. Жетелей берчи, жетелечи. Жаныбар колдору жеңил экен, туугандар. Азыр тайдын бааларын айтабыз. Бою 1,40 плюс экен, туугандар. Этият бол, сүдүрөп кетпесин. Тайдын характерлери корс экен. Кыйкырып койсоң, жаныбар ойноп турат экен. Жерде кашка экен жаныбар. Бою 1,40 сантиметр плюсу бар экен. Баасы 75 000 дейт, бир аз кемин кылып беребиз дейт. Номерлерин жазабыз алдына, видеонун түбүндө номерлерин калтырабыз, туугандар. Тайды дагы бир жакшылап айлантып көрсөтүп коеюн. Тайдын адреси Кербен шаарында турат, Ак районуна караштуу Кербен шаары. Соорларында кеңдиги кичине жетелечи алдыга, жаныбар. Мына, туугандар, баасы айтылды, бойлору айтылды. Дагы бир чуркатып койчу, чуркайсың арака. Катты тартпа, кулап түшөт, этият. Буттары жеңил экен, туугандар. Ушу менен видеобуз соңуна чыкты. Ээсине чалып, соода кылып, байланышсаңар болот, туугандар.